Достор, бул жерде биз бүгүн Дордой Азия борборунун аркасында, Дордой базарынын ичинде мектепке деп окуучуларга ылайыкталган жакшы, мыкты товарлар менен сиздерди азыр тааныштырабыз. Дарегин даанала билип алыңыздар: Дордой Азия соода борбору ылдый караганда сол тарабында, оң жак мечиттин аркасы болуп калат. Урматтуу туугандар, азыр биз сиздерге полный товарлардын баардыгын көрсөтөбүз. Мектеп сумкалары баардык түрлөрү менен, атайын мектеп бирдиктүү формалары, бул жерде эркек балдардын көйнөк шымдары жана костюмдары экен. Ошо менен эле бирге кыздардын дагы атайын мектептик формалары, алардын дагы ушул спорт кийимдери менен бирге ушундай кең тандоо менен мектеп сумкалары, кыргызча айтканда, баштыктары. Могу катар канча сомдон могулар? Ал жер жети эмеде 750дөн 1300, 1400гө чейин. 750дөн 1300, 1400, 1500гө чейин дейт. Бул жерде атайын биринчи класстар үчүн дагы бул бала бакчага да көтөрө турган ушундай жакшы кооз буюмдар бар экен. Муну каягынан түшүрүп алдым, билбейм, анан өзү илип алат. Ооба. Ооба, мындайлар дагы бар экен. Мына жакшы. Ала физрага жанагындай. Физрага? Физра эмне? Физкультурабы? Физрага экен булар. Кытилдики кайсы? Кытилдики аралаш. Аралаш, кытил, матем алар өзүнчө, э? Кооз чачка таккан ушундай мына бантиктер. Мына муну илгеркидей кылып, муну өрүп, түйүп, байлап кооздобойт экенсиздер. Чачка жабыштырасыңар, болду, мектепти көздөй жөнөмөйт. Беш эл алып келиш керек, главный ушул. Биякта да ушундай мектептердин жанагы китеп баштыктары түрү менен. Бул эме соодагердин өзүнүкү окшойт. Ичи толтура акча, а? Соода жакшы болуп атат, урматтуу туугандар, арзан. Физрага деп коет. Мынакей, достор, бу жерде укмуш товардын баары бар экен. Мына мындай краскалар, кистилери менен. Бул эмне дагы? Мен көрбөгөн бир балекеттер, мен окуп жүргөндө жок нерселердин баары чыгыптыр. Ачы сонун. Буларды алып алып эле мектепте жүрө берчү окуу куралдары бар экен. Китеп, дептер. Мына эмне? Муну ушуга топтойт экен, мындан алып кайра сумкага салат экен, кыскасы. Ушундай мынакей китептин тыштары, дептердин тыштары. Дагы эмнелер? Маркер, биз фломастер деп коет элек, гелевый ручка, шариковый ручка, басма ручка, тартма ручка, түртмө ручка, кызыл карандашты өчүргөн өчүргүч, жашыл карандашты өчүргөн өчүргүч, кыскасы. Мынакей, урматтуу туугандар, кызыктын баары ушул жерде. Мына кагаз чаптаган клейден баштап эмнеге чейин. Кыскасы, жоктун баары ушул жерде экен. Саламатсызбы, эже, бул түстүү карандаш канча бул? Канча бул? Канча? 80 сом экен. Мына 80 сом. Базардагыдан арзан. Арзан, арзан, аябай. Аябай эле арзан экен. Мына ретинде атайын кооз баш деме да бар экен булары. Булар 0-0 эле деп турат, что-то бекер окшойт. Консультируйте. Мынакей кооз ручкалары менен. А ручкалар 20 сом, 20 20 сом, 25 сомдон өйдө карай экен, э? Дагы эмне кызыктар бар? Мына сүрөткө деген мына. 100 эле сом экен, ай, туугандар, 100 эле сом. Кистичкасы өзүнүкү бирөөбү? Ооба, өзүнүкү, еще 6 сом 50 тыйындан тетради. Конечно. Тетради 6 сом 50 тыйындан, матем, кытил, чытил, физра жазган тетрадь мына. Реклама. Тетрадтары 8, это который для до 5 класса. 6 сом 50. Бул товарлар кыргыз мектепке деле жарай береби? Орусча сүйлөп атканыңыздардан эме деп. Мен эми орус класстын товарлары деп. 85 берем. Мынакей кооз, күндөлүктөр мына. Күндөлүктөр арзан, ценаларда. Күндөлүктөр арзан дейт. Атай мына ретинде 8 класска ушул. Бул Кыргыз Республикасынын физический география дейт. Тетрадтарды карасаңыз, эме менен биздин Кыргызстан логотиптери менен бар. Тетрадтар, дептерлердин баардыгы биздин Кыргызстандын логотиби менен дейт. Москва деген эмне? Жок, бул Кремль жөнүндө экен, бул Путиндики окшойт. Мынакей атайын ушул. Жанагы калем сап жоголо турган майда чүйдөлөрдү салып коюп туруп, кайра сумканын бир жерине тыгып кое турчу. Мына кооз альбомдор, мынакей мектеп окуучуларынын. Мына ремень, колготки дейт. Мынакей ремендер, жакшы жакшы болгон кооз ремендер көп экен. Жанагы көйнөк аркадан көбүрөөк чыгып калат го, ошолорду жакшы кармайт окшойт ушу. Быйыл экинчи жылы өткөрүп атабыз ярмарканы. Ошо карапайым эл жакшы дөң баада алсын деп уюштуруп атабыз да. Ушу быйыл экинчи жыл болуп калды. Базар баасынан мындай айырмачылыгы канча буларда? Базар баасынан төмөнүрөөк, ошо дөң баада сатылганга элдерди чакырып атабыз да. Дүң баасында, бирок чекене сатылат, э? Чекене сатылат. Ошо атайын ошо минустагы проход, оптовыйдагы предпринимательдердин баардыгын чакырып келдик ушул жерге, ошондой дүң баада карапайым элге жардам болсун деп уюштуруп атабыз. Эл азыр кандай табат бул жерди, кантип келип табат? Торговый центр «Азия», Дордой базарындагы ошол жерге артына келишсе эле таап алышат.